Машалла, достор, мына мындай гигант уйларды эми көрүшүм мен. Ол экрандагы жакын бооз үй сатылат, достор. Бир четтен маалымат берем. Лайкты басып, кимде ким ушундай чоң гигант үй издеп атса, бөлүшүп кетиңиздер видео менен. Ассаламу алейкум, ака, кандайсыз? Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Жакшы. Алейкум ассалам. Так, бул үйдү сатыкка чыгардыңыз. Бул породасы кандай экен? Не деген порода бул? Бул черный пестрый менен Ала-Тоо аргын. Черный пестрый менен Ала Тоого аргын болгон, мамне болгон уй, достор. Жакшы. Так, бул канчан тууган уй эми? Ал ичиндеги төртүнчү баласы. Үчтү тууган, ичиндегиси төртүнчүсү, а? Эми сүткө пикке жетиптир да бул уже. Мамне болгон чоң гигант экен, достор. Жакшы. Бул жакын экен, а, болобуз, а? 8 айлык болду. 8 айлык дейт, достор. Мынакей. Мамне болгон гигант. Көрдүңүздөр, мына. Төштү караңыздар. Отдельно, отдельно чыгып тураткан чоң гигант экен. Мынакей. Желиндери. Желиндери төртөө тең рабочий, а? Мынакей. Жакшы. Так, бул үчүнчүсүндө канча сүт берди экен эми? 40ка чейин берген. 40ка чейин берген дейт, достор. Мына сүттүү уй издегендер, достор. Караңыздар, мына. Болгон уй. Жакшы. Так, бул ичинде кандай породадан касты? Ичиндегисин айшыр койдурдук. Айшир койдурулган, а? Айширге осеменение болуптур, достор. Аргындашыптыр. Мындай болгон уй. Бул бою канча чыгат? Бул өтө бийик экен. Плюс минус. 1,50 плюс минус дейт, достор. Мына. Мындай чоң гиганттар негизинен жууш болот мындай үйлөрчү. Жакшы, так, мунун баасы эми интересный. Баасы канча? Баасын 450 миң деп койдук. 450 000 сом. Мына, достор. Көрдүңүздөрбү? Кеми барбы, жокпу? Бар. Кеми бар дейт. Төштөр отдельно өтө чоң гигант үй экен, достор. Кеми бар дейт. Вариантчы, вариант? Жок, варианты жок. Вариант жок, а? Только акчага. Мына. Только наличкага дейт, достор. Вариант жок экен. Жакшы, достор, могул биринчи үй болду. Мындан кийин дагы бир үй чыгат, достор. Видеону алыстабай туруңуздар. Туугандар, могул экинчи үй мына. Өзүбүздүн Ала Тоого швиц болгон, мындай болгон үй. Тоташтар любой жака жүрө турган. Бул кунажын экен, жаңы ачма, туурабы? Жакшы, бул канча айлык болобуз бул? Бир жума 10 күн калыпты ордуна. Бир жума 10 күн плюс минус жакын болобуз экен, достор, мына. Жаңы ачма биринчисине. О, желин толтура баштаптыр уже, көрдүңүздөрбү? Желиндери дагы узун, четкий экен. Караңыздар, жылтырайт, машалла. Өтө бийик экен. Так, мунун бою канча чыгып калат? 1,40. 1,40 дейт, достор, мына. Кашка экен башы. Ондогон чоң кунажын. Так, бул ичиндегиси кандай породадан качты экен эми? Швейцтен чыгат. Швейцтен осеменение болгонбу же бука секиргенби? Адам. Бука эле секирген, а? Чистокровный бука, швиц. Швейцтен качкан дейт, достор. Молочный цветтеги. Мына. Молочный цветтегидей молочный порода. Достор, мына. Көрдүңүздөр. Жебичи таза бул, а? Таза, баардыгы жакшы. Бул биринчиси болгондон кийин желиндери четкий болот, баары рабочий болот, рабочий. Так, мунун баасыны канча коесуз, баасыны? Баасын 300 миң деп койдук. Баасы 300 000 сом, а? Кеми барбы, жокпу? Бар. Кеми болот экен, достор. Алмашуу жолдоручу, варианттар? Жок, вариант. Алмашуу жолдору жок дейт, вариант жок экен, достор. Мына. Жаңы ачма кунажын издегендерге, достор. Номерди калтырам, толук маалыматты аласыздар. Соода кыла берсеңиздер болот. Шашылыңыздар. Лайкты басып колдойбуз, достор. Видео менен бөлүшүп кетиңиздер.